коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык ыкчам штабтын алтынчы октябрга карата маалыматы боюнча сексен адамдан вирус жаңы жуктургандыгы лабораториялык жактан тастыкталды ушуну менен былтыркы марттан бери өлкөдө коронавируска жалпы жүз жетимиш сегиз миң тогуз жүз отуз эки адам чалдыкты анын ичинен жүз жетимиш үч миң жети жүз он эки адам сакайып чыкты акыркы суткада оорудан эки киши көз жумду жалпы бир миң алты жүз он эки адам коронавирустан каза тапты ушул тапта ооруканада төрт жүз кырк алты адам ал эми алты жүз жетимиш алты бейтап үйдөн дарыланып жатат

президент садыр жапаров айсулуу тыныбекова менен эрназар алиевте норвегияда өтүп жаткан спорттук күрөш боюнча дүйнө чемпионатындагы жеңиши менен куттуктады президент соц тармактагы баракчасы аркылуу куттуктоо сөзүн жазды айсулуу күрөш боюнча дүйнө чемпионатында ишенимдүү жеңишиң менен чын дилимден куттуктайм буга улай эле азаматыбыз эрназар акматалиевдин күмүш байге алышы менен да куттуктайм жеңишиңер жалпы кыргыз элине чоң кубаныч тартуулады элибиз сүйүнүп жетине албай турган чагы деп жазат өлкө башчы эскерте кетсек ушул күндөрү осло өтүп жаткан спорттук күрөш боюнча дүйнө чемпионатында айсулуу тыныбекова алтын эрназар рахматалиев күмүш медалдын ээси болгон жыйырма сегизинчи ноябрда өтө турган парламенттик шайлоого бир мандаттуу округ боюнча катышууну каалаган талапкерлердин саны жүз сегизге жетти бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынан билдиришти жүз сегиз талапкер шайлоого өз алдынча аттанса эки талапкерди альянс партиясы көрсөткөн белгилей кетсек шайлоо мыйзамына ылайык бир мандаттуу округдарга талапкерлерди партиялар да көрсөтө алат жыйырма сегизинчи ноябрда өтө турган парламенттик шайлоо жаңы конституциянын негизинде иштелип чыккан шайлоо мыйзамына ылайык өткөрүлөт жогорку кеңеш токсон депутаттан туруп алардын элүү төртү партиялык тизме ал эми отуз алтысы бир мандаттуу округ аркылуу шайланып келет бир мандаттуу шайлоо округдары боюнча депутаттыкка талапкерлерди көрсөтүү он үчүнчү октябрда саат он сегиз нөл нөлдо аяктайт бир мандаттуу шайлоо округу боюнча депутаттыкка талапкерлерди каттоо үчүн документтер бшкга шайлоо күнүнө чейин кырк календардык күндөн кечиктирилбестен башкача айтканда он сегизинчи октябрь саат он сегиз нөл нөлгө чейин берилүүгө тийиш